Assalamu alaikum dostlar. Bugün sizler menen Jashodo abdan maanilüü bolgon eki nerse tuuralu сүйлөшкүм келди. Бул проактивдүүлүк жана реактивдүүлүк. Кээ бир учурда айлана чөйрө, башка адамдар же турмуштун оор шарттары жашообузга таасир этип, ийгиликке жетүүгө тоскоол болууда деп нааразы болуп калабыз. Бирок бул жерде суроо туулбай койбойт. Биз ушул шарттарга канчалык деңгээлде өзүбүз себепкер болуп жатабыз. Келиңиздер бул суроого жооп издеп, проактивдүүлүк жана реактивдүүлүк деген түшүнүктөр менен кененирээк таанышып өтөлүк. Проактивдүү адамдар, достор, булар иш аракет кылууну колго алган, жоопкерчиликти өзүнө алган адамдар. Алар өздөрүнүн жашоосун башкарат жана сырткы шарттарга карабастан алдыга умтулушат. Ошол эле учурда реактивдүү адамдар сырттан келген таасирлерге жараша гана иш кылышат. Алар көп учурда өз көйгөйлөрүн башкаларга же сырткы жагдайларга шылтайт. Келгиле бул нерселер түшүнүктүүрөөк болушу үчүн эки адамдын мисалын келтирелик. Биринчи адам проактивдүү, экинчиси реактивдүү. Алар экөө тең жумушта элестетилген кыйынчылыкка кабыл болду дейлик. Проактивдүү адам көйгөйдү таанып, аны чечүүнүн жолдорун издей баштайт. Ал бул мен үчүн сыноо, мен муну жеңип чыгам деп алдына позитивдүү максат коёт. Ал эми реактивдүү адам бул менин ишим эмес, менин жоопкерчилигим эмес, булардын баарынын айыбы башкаларда деп өзүн өзү актап, көйгөйдү чечүүнүн жолун табууга аракет кылбайт. Бул жерде айкын көрүнүп турган айырмачылыктар бар. Биринчи адам жашоосун өзү башкарат, ал эми экинчи адам болсо жашоо аны башкарат деп ишенет. Күнүмдүк турмушта реактивдүү болсок, ар дайым бир нерсеге шылтотап, кээ бир максаттарыбызга жетпей калабыз. Көпчүлүк учурда акча жок, кырдаал кыйын, мүмкүнчүлүк жок деп өзүбүздү чектеп коебуз. Бирок эгерде биз проактивдүү болсок, ошол чектөөлөргө карабастан иш аракеттерди кылабыз. Мисалы, бирөө өзүнүн билим деңгээлине нааразы болуп, эч нерсе кылбай жүрө берет. Ал эми экинчиси китепти окуп, жаңы нерселерди үйрөнүп, алдыга умтулат. Проактивдүү адамдар мүмкүнчүлүктөрдү издейт, аларды жаратууга аракет кылат. Жашообуздагы ийгилик бул биздин реакциябызга жана иш аракеттерибизге байланыштуу. Эгер биз ар бир ишибизди башкаларга шылтай берсек, жашообузда көп нерсени жоготобуз. Бирок проактивдүү болуп, жашообузду өзүбүз башкара баштасак, чыныгы потенциалыбызды ачып, максатыбызга жете алабыз. Достор, дайыма эсиңиздерде болсун, жашооңордогу жоопкерчиликти өзүңүздөрдүн колуңуздарда экен, проактивдүү болгула, өзүңөрдүн жолуңарды өзүңөр жасагыла жана ийгиликке жетүү үчүн ар бир күндү колдонгула.